Кетти. Мына могу жупка дейт могуну. Кадимки эле магазинде сатылган жупка. Мына эми көрөлү ошо жупка. Мына биз жеп аткан, магазинден алып жеп аткан жупка могу экен. Бул негизи камыр деп сатылат. Күйүк. Камыр деген мынтип күйбөш керек эле да. Кагаз жыттанып атат да. Кагаз эле экен го. Кагаз күйгөндөй эле, бир картон кагазды күйгүзгөндөй эле, мына жалын от алышып күйүп эле баратат. Эми муну карап көргүлө. Могу күйгөн күлүн кармасаңар, могунду бир резинка сыяктуу болуп калат экен, чоюлуп. Мынакей, мына момундай болуп түшөт экен. Мына, туугандар. Амин. Биз ушуну алып жейбиз. Кенжегүлдүн эң жакшы көргөн жупкасы болчу. Мына Кенжегүл азыр оозунан алласы түшүп, Коркуу. экинчи жебейин, балекетимди алсын деп, Кенжегүл карганып, шиленип отургандагы кези. Башында гана жегирдики десе. Полный тартпа ону. Мен жерге таштайм. Мына экинчисин да күйгүзүп коеюн. Мына, мынакей, мына, ишенбесеңер. Баш. Могунун ортосунда, көөнүн ортосунда мындай бир эме болуп калат экен, клейленген сыяктуу, мынакей. Жакын көрсөтсөң. Мындай клейленген сыяктуу болуп, баягы кагырап түшүп калбай, клей сыяктуу болуп карманып турат экен. Мындай кагырап түшүп калбай, мына мынтип түшүп калбай. Мына, пожалуйста, результат. Магазинден, народныйден жупка алып жегиле, я рекомендую всем. Жыты түтүн, эмненин түтүнү? Менин мурдум жакшы Күйүк. жыттанбайт. Жанагы күйүк кагаздын күйгөнү. Мына, эми көргөзчү, көрөйүн.